Учурдан пайдаланып ошол нерсени айта кетсем, эки Азия чемпионатынан кийин, Азия биринчилигинен кийин бизди ошол Эркин Сатылбаевич өзү ошол Азия эл аралык университетине чакырып, ошол жактан абдан жакшы чоң деңгээлде сыйлады. Мен чынын айтсам, буга чейин андай бизде Кыргызстанда университет бар экенин билген эмесмин. Барганда заманбап деңгээлге ылайык абдан чоң жакшы университети бар экен. Тентишев Эркин Сатылбаевичтин салымын айта кетсем, Олимпиада өзүңүздөр билгендей 2024 Париж Олимпиадасынан кийин биздин федерациянын президенттери толук алмашкан. 2024-төн кийин Эркин Сатылбаевич өзү келген. Адан кийин Эркин Сатылбаевич келгенден кийин канча жылдын ичинде бизде аябагандай көп өзгөрүүлөр болду деп айтсам болот. Каражат жагынан, каражаттарыбызды убагында алып баштадык. Ошол эле чемпионат Азиядан кийин, дүйнө чемпионатынан кийин чоңдор эле арасында эмес, жаштар арасында дагы бизде деген бөлүнөт да, U15, U17, U20 деп. Ошолор ар бир ийгилик жараткан спортсмендерге өзү чакырып, жеке чакырып алып, акчалай каражаттарын берип, колдоо көрсөтүп келе жатат.